Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жамаат? Мен деген моундай клиент алганмын Көк Жардан Чүй Карпинкага, клубка алып келген. Бир кыз менен бир бала чыккан. Ошонун арткы сиденьяда могу телефону калып кетиптир. Айфон дейт, айфон экен. Берип коеюн деп күйгүзгөн боюнча карап отурамын. Звонок кылып алып, наоборот, мага неметет го, типа уурдап алдың дегенсипчи. Ошого кандай кылсак болот? Уурдап алдың деп заявление жазып таштабайбы? Башка номер менен чалды. Анан заказ берген телефонго чалсам, мынаудан чыңгырап жүрөт. Эй, кимде ушундай болду эле? Кайтарып беребизби, эмне кылабыз?